Аксакал. Айланайын кудай, ушундай да болобу? Ай, ай, оякта эмне болуп атасың? Тамашалап аксакалдар. Таспайсың, таспайсың, мына. Ай, бияка турбайсың. Өлтүр дейт, өлтүргөнү барасың, кара качып кетет. Жан керек да. Оякта эмне болду? Эмне болмок эле? Атаңдын осуга шаарга алып келип алып айткан сөзүнүн баары бул. Эмне болуп? Карындашымды бир иностранецке күйөөгө берем дейт. Күйөө таба албай калдык Кыргызстан, ия. Акчадан өлөсүңөрбү силер, ия? Акчадан өлөсүңөрбү? Эмне дегенде, ал кишилер, чет өлкөдөн келген кишилердин акчасы көп имиш. Ой, эки тил билбейинче алар да албайт экен кыргыздын кызын. Сөзсүз бир кыргыздын бир жакшынакай, татынакай кызы болсо, бою узун, сулуу, чымак болсо, эки билими болсо, алат экен. Ай, айланайын тете, анар. Элдин кыздарынын баары эле тийип атат, биз деле берели акчадан, ия. Өзүң тий, өзүң. Уялбайсыңарбы ушул жашка чейин кубалашкан? Ай, айланайын, жөнүн. Отурчу. Жөнүн айтып койдум, айланайын тете, Анарбектин. Уялбайсыңарбы ушул жашка чейин кубалашкандан, кабырай? Ошо. Кийинип алып деле кубалабайсыңбы, атам? Уят да ушул келип атасыңар. Кийингиче жиниң тарап кетпейби? Уксаң, айланайын. Ой, Анарбек тетиги кара кызы немиске тийип эле жыргап эле, айнайын, мал салайын, тыңып атышат. Айланып кетейин. Анан эмнеси бар экен? Жана желме окшой кара немеси келет деп атпайбы, кара немеси келет деп атат. Кара немеси эмнеси? Кубалашып жүрсөңөр, жаңы жыл өтүп кетет. Ой, жанагы кара хипик деген немеси келет экен, ооба. Ал жылаңач кылып баарыбызды индейке алат экен. Эмне? Ооба, индейиш болуп калат экен мисалы келсе. Айланан, анан жана англиске чыкса, ошо англиске качып кетпедиби, качып. Эй, ушу ата бабабыз, Манас атабыз элибиз, жерибиз деп канча жылдан бери ошо чек ара кылып келаткан жерди таштап алып эми кетип калат эмеспи бир жака, ия? Ой, айланайын, ой, анын эмнеси бар экен? Өкмөткө эле каршылыгы жок экен, акча берсе, кетире берет экен. Анысы деле жээндерге толуп кетти. Мамлекет кыргыз болбой эле жээнге айланып баратат. Атаңды кызымды күйөөгө берем дейт. Эми үйдөн Ой, деле. Барбай эле койсунчу, айлан, барбай эле койсун, койчу. Барбай калды. Өткөндө кылганың жанагыбы, акмак? Эмне кылды? Бу апаңды экөөбүздүн эле бөлүп жашатпайсыңбы, ия? Бөлүп жашайлы, жашайлы. Комнатаңарды бөлүп берип коймадым десең, эки жагынан эшик ачып берип коеюн. Эй, өткөндө тиги орозодо келип кылганы жанагы акмак десе. Эмне кылды? Эй, сегиз балалуу болдук, бала чака үйлөнүп жайлантык деле, колго кармаган бирөө болбойт экен. Эптеп ушулардын бир жакшынакай жашасын деп, бир жакшынакай тилек айтып, бир кудайдан бир жакшынакай жакшылык сурайлы деп, орозо кармап, кишидей болуп оозду жаап, биринчи күнү эртең менен зордо уктап калбайлы, кемпир, алып кел будильникти, саат 4кө коюп коеюн десем, жата бер, мен деле коюп коем дейт. Бул койгон эме оңунан чыкпайт да бул. Анан эй, алып кел дедим, сен кое алчу эмес десем, жок, коем, жата бер. Анан болуптур деп жаттым ишенбей. Эми биринчи баягы орозо кармап аткан күнү уктап калбайлы деп, баягы улам эле чочуп ойгонуп кетип, саатты карасам, 12 болот. Бир ойгонсом, 1 болот, бир ойгонсом, 3 болот. Бир маалда кашайып, баягы улам уйкум бузулуп атып уктап кеткен экенмин. Бул желмогуз да уктап калган экен дагы, акырын менден мурун тура калса, саат 9 болот. Төркүнүнөн алып келген эки жуурканы бар жыртылбаган. Ай, төркүнүмө тийишпечи. Сүйлөбө. Төркүнүм эле багып атат го. Баягы эки жууркан менен терезени чүмкөлөп, караңгы кылып, саатты артка жылдырып, 4кө жылдырып айланып. Ай, кытайский экен. Кытайский экен. Ошо кытайскийди мен деле коюп коймокмун. Анан саат 4кө коюп коюп, анан чыракты күйгүзүп, анан мени ойготуп атпайбы, тур абышка, ооз жабалы деп, уктап калбайлы. Анан эми эшикке чыгып келе калайынчы, эшикте эмне бар, кечигип калабыз, ооз жаба коелу. Колго суу куя калгандан жууна калып, ошол жерден эки чыны чайды ууртап, тамак деле жүрөккө баспайт да таңга чейин. Анан ошентип эми кой, эми эшикке чыгып келейин десем эле, жуурканга эле көтөрүп чабат го, көтөрүп чабат. Ой, эмне, жат. Ой, эшикке чыгып келейин, жок, жат. Бул эмне эле жат деп калган деп, макул, жаттым, эмне кыласың десем, укта. А сенчи десем, мен да уктайм. Эми уктасаң, бул долу неме, эми оюндагысын бербейт деп жатымыш, уктамыш болсом, уйкуга кеткенден эшикке чыга калсам, чак түш болуп калыптыр. Айланайын кудай. Анан жөн турбай арак ичип алат, кошо орозо кармап жүрүп. Тамак жеп алат керелди кечке. Ой, айланайын, бул жумшаган келиниң жок. Келини жок болсо, анан тамак жасап атып, ооз тийип алат. Ооз. Арак ичпей келин эмне болуп атат анан? Ырымдап. Мындап. Кет. Ай, айланайын, кеп жукчу, айланайын. Могу балаң деген мына үйлөнбөй жүрөт, коесуң, бери келчи. Үйлөнбөй жүрөт. Кетиги деген Казакстанга же Россияга барып иштеп келбейби, акча таап, я? Эй, сен эмне, Кыргызстандан башка жерди айтпай калгансың бия? Эй, жумуш тапкам, жумуш тапкам, жумуш тапкам. Бар, бар, эмне алсаң ал.